Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, кымбаттуу кыргызстандыктар, жалпы биздин көрөрмандар жана катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн 4-июл, биз кайрадан Жапалак унаа базарына келдик. Азыр сиздер менен чогуу кирип, фортерлердин, андан ары Матиз, Нексиялардын бааларын билип, анан ары экинчи бөлүккө чыгып кетебиз. Биздин көрөрмандар кайрылган болчу, фортерлердин баасын билип бериңизчи деп. Азыр кирип, баарын байкап, бир сыйра назар салып көрүп чыгабыз. Кана, киреличи. Фортер бир, таксыр, сатылдыбы? Канча деп атасыз? 600. Жылы кайсыл? 2000. 600 дейт, жылы 2000, Фортер бир, жууп, таптаза кылып коюптур. Жүрүңүздөр андан ары. Ойбо, фортерлер жылып калыптыр, жылып калыптыр. Жактан секин кирип кете берет экенбиз. Салам алейкум, кандайсыз? Канча деп атасыз бул беш орундууну? 750. 750 000. Жылы кайсыл? 2003. 2003, Фортер бир, беш орунду, көрүп жатасыздар, эки эшик. 750 000 дейт баасына. Состояние жакшы, тетигиндей кылып камералардан бүт баары бар экен, алдында мынандай защитныйлар менен. Ошский номер, номерди айтып коюңуз, номерди. Кана, номер бериңиз бияка. Мынакей, агамды ордунан козгоп, номерин дагы алдык. Төмөндөгү экрандагы номерлерге чала бересиздер. Свежий, 2,6 объем, 2003-жыл, 750 000 дейт баасында, кеми бар, ала бересиздер. Ага, канча деп атасыз муну? 850 000. Зорго келген бойдон тонировкасы чиреле элек го мунун. Жылы кайсы бунун? 2015, Голд, 2,5 объем, 8,9 расход, механика. Төмөндөгү номерлерге чала бересиздер. Машинеге сөз жок экен, кыскасы, таза. Мен силерге арткы тарабына бир катар чагылдырып коеюн. Бул арткы тарабы жакшы. Соодаңыз берсин, жүрүңүздөр. Фортер бир турат, сатылып тур уже. Канча болду? Портерлер, ээси барын тартабыз, баасы барын тартабыз сиздерге так даана болуш үчүн. Могул жерде дагы бир фортер бир турат, ак түстөгү, нарашкалары жок экен. Канча деп атасыз бунун, ага? 12 000 доллар. Так, жылы 2018 экен, ага, караңыздар. Объем канча экен мунуңузда? 2,5 объем. Номерлер жок го, номерлер? Номер бар экен, мынакей. 12 000 доллар баасы, 2018 жылы, свежий перегон. Чала бересиздер. Аягы 83кө чалсаңыздар алат. Фортердин нарашкасы жок, бирок состояниясы аябай жакшы экен. Жакшы. Фортер канча экен пулу? 1 050 000 дейт. Так, Фортер бир, 2019-жыл, 2,5 объем, идеальное состояние. Төмөндөгү номерлерге чала бересиздер. 1 050 000 дейт. Без нарашка. Арткы тарабы. Бунун канча деп атасыз, таксыр? 800. 800 000. Жылы канча мунуңуздун? 2015, 2,5 объем. Мына номерлер. Автомат коробка экен бул, а? Турба барбы, жокпу? Турба двигатель барбы? Зор экен андачы. Кыскасы, пайжом сайжомну басасыздар да. Тетиги ылдыйын көрүп жатасыздар. 2015, таптаза. Чала бересиздер экрандагы номерлерге. Нарашкасы жок экен. Жасатып аласыздар. Жакшы, жүрүңүздөр. Фортер бир тарапка өтөлүчү. Бул жагы бүт баары фортер эки экен. Азыр фортер бир жакка өтөбүз. Могул жерде бир автопортер кетти. Канча болду, аба? Сатылбадыбы? Сатып берейлиби? Сатып берейлиби? Канча деп атасыз? 420 000. Жылы кайсыл? 99-жыл. Ак түстөгү фортер экен. Номер сурайын азыр, айтабыз. Бул жагынан фортер эки бар. Так, мынау эмне экен? Мынау необычный нарашка жасап тур го. Так, портер 1, 2007, 2,6 объем, 8 9 расход, 300 000 дейт. Жакшы, 300 000, арзан фортер. Базардын зор фортер экен, российский номерде экен. Рессорлор бар экен түбүндө. Ками канча болот, ками? Болушубу? А, жакшы, ажаке, соодаңыз берсин. Жүрүңүздөрчү. Канча деп атат экен пулуна? О, 600 000, ак түстөгү зор фортер экен. Нарашкалары ham бийик. Жылы 2003, 2,6 объем. Төмөндөгү номерлерге чалсаңыздар болот. Механика. Капталы бул. Баллондордон бүт барында калпактар бар, түбү дагы таза экен. Жүрүңүздөр. Ал жер. Ээси жок экен. Жакшы. Дагы бир фортер бир турат. Туугандар, дагы бир ак фортер. Нарашкасы жок экен. 2002 жылкы. Баллондору арты алды бүт баары жайында, ички салондору дагы тетигиндей кылып чехолдорду каптап коюптур. Жылы 2002. Баасы 400 000. Кеми бар дейт. Дагы түшүп берем дейт. 0776 36 00 36 номерлерине чалсаңыздар, ээси менен байланышасыздар. Бул ылдыйкы тарабы. Баллондорун дагы жаңы эле салыптыр кыскасы. Фортер жүрүп эле турган фортер, жакшы. Чала бересиздер. Бул фортерге жанаша дагы бир көк фортер турат. Состояниясы жакшы экен. Кийинкисин өтүп кете берели. Так. Жылы 2000 экен. Баасы жазылып атты. Соода болуңуздар. А фортер кетти ана. Баасы бар экен, жок бекен? Баасы жок экен. Ээси дагы жок экен. Окей, жүрө беребиз жакта. Портерлер аз го чото бүгүн. Портер 1. Көк түстүү экен. Нарашкалары бар. Жылы 2002, 2,6 объем. Баасы канча экен фортердин баасы? 580 000 дейт. 2002 жылкы. Абалы жакшы экен. Эртеге рессорлорун көрүп жатасыздарбы? Ылдыйларын. Бүт баарын коюптур ылдыйлары. Бийик кылып. Жүрүңүздөр, мен сиздерге номерин дагы бир катар көрсөтүп коеюн. Чалсаңыздар ээси менен байланышасыздар. 0778 49 30 82ге чала бересиздер. Кыскасы ушундай. Фортер базар ушундай. Акырын чыгып кете беребиз азыр. Жүрүңүздөр. 98 дейт. Ак фортер. Механика экен. 450 000. Баасы. Арткы тарабы. 450 000 баасы. Жакшы. Жүрүңүздөрчү. Эми бул серияны бүтүрүп азыр акырын Нексиялар тарапка, Матиздер тарапка өтөбүз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Комментарий жазып, лайктардан басып, аянбай, эринбей биз сиздерге кызмат кылууну улай беребиз.